министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов бишкекке кыска мөөнөттүү иш сапары менен келген пакистан ислам республикасынын вице премьер министри тышкы иштер министри мухаммад исхак дар менен жолугушту алар улуттук госпиталда дарыланып жаткан пакистандык жаранга чогуу барышкан сүйлөшүүнүн жүрүшүндө тараптар түзүлгөн түз жана туруктуу өкмөттөр аралык байланыштардын аркасында акыркы окуялар салттуу достук кыргыз пакистан мамилелерине доо кетире албастыгына канааттангандыгын билдиришти эдил байсалов пакистандын улук даражалуу өкүлүн кыргызстандагы чет элдик студенттерге жылуу жумшак мамиле болооруна жакында болгон окуяга күнөөлүүлөрдүн баары жоопко тартылаарына ишендирди